Саламатсыздар ба, урматтуу замандаштар. Биз эфирде кайрадан Санжыра программасын улантабыз. Бүгүнкү айтылуучу темабыз мундуз уруусу жөнүндө сөз болмокчу. Асманда жылдыз көп, жерде мундуз көп дейт. Чындыгында эле мундуз уруусу Кыргызстандын төрт бурчунда жайгашкан көп эл. Ушул Санжыраны, мундуз уруусунун Санжырасын айтканга биз өзүбүздүн коногубузду чакырдык эле. Тааныштырып кетейин. Жанузак Байдар, эмгек ардагери, санжырачы, Аксуу районунун Керегеташ айылынын тургуну. Куш келипсиз Айдарова. Мына Айдарова, сиз билесиз. Мундуз уруусу өзү түбү терең, санжырачы өтө терең. Бул баягы биз сол деп айтып атпайбы? Сол канатка кирген уруулардын бири деп. Чоң уруулардын бири болуп эсептелет. Аны баарыбыз түшүнөбүз, билип турабыз. Бирок ушул мундуз уруусун экиге бөлөлү деп ойлоп атабыз. Анткени мундуз уруусу негизинен түштүктө абдан көп Базар Коргоон, Созак, Ноокен, башка айылдарда абдан көп Арсланбаб дегендей. Анын кезегинде да бир түштүккө барганда тартарбыз. Сиз түндүккө түндүк мундуздар жөнүндө бир учка кеп кесип кылып кетсеңиз жакшы болот эле. Ушу көптөн бери изилдеп мына китепте жазып жүргөн экенсиз. Көпчүлүк мундуздардын арасын аралап кыдырып көргөн экенсиз. Биз сизде ушу өзүңүз мундуздун урпагы экенсиз, өзүңүз айтканды биз туура көрүп атабыз. Ушу мундуз жөнүндө айтып баштап берсеңиз. Саламатсыздар, эми мен бул өкмөттүн жумушун иштеп бүтүп 2012 жылы пенсияга чыккандан кийин ушул кирише баштадым. Кызыгып мундуз уруусунун Ысык Көл областы боюнча тег эле мундуз уруусунун тарых таржымалынын баарын изилдеп көрөйүн деп киришип көрдүм. Себеби 1991 жылы жанагы Жетөөгүз районунун Шалба айылында өткөрүлгөн санжырачылардын кароо сынагында Жалал абаддан келген Абдышарып Тургунбаев деген агалар баш байгени жеңип алыптыр. Анан атайы барып кезигип карап көрүп анан таанышып эмес соң убактысы болбой калды, адресин алып калып анан кат жазыша баштадык. Анан тег эле бул кайдан келди? Негизи кайдан биз ушул Ысык Көлдө көп эле мундуздар бар экен, көрүп билип жүргөндөрдөн деп анан акырындан изилдеп отуруп Каракол шаарында дагы областтык администрациясында иштеген, тияк бияктан кезигип калган адамдардан сураштырып отуруп Советбек Кажиев деген, Максат Мукаш, Сыдынаев Дүйшалы деген жигиттер менен кезигип сүйлөшүп отуруп ай ушул Ысык Көлдүк мундуздардын баардыгы эле уруулардын баары эле өз урууларын жазып ата тегин тактап жүрөт, биз дагы бир сыйра карап кыдырып көрбөйлүбү деген тыянакка келдик. Анан алар да туура көрүштү. Анан биз дагы ошол акырындан изилдеп тиги китептерден чогултуп анан ошол кезиккен жерден ошо ар бир айылдардан сураштырып анан эгер мундуз уруусунан болсоң ушул бир билгендериңерди айтып кары кишилер барбы, билгендер барбы деп сураштыра баштадык. Анан деле ушул Көл өрөөнүн тегерете башты ар бир айылында жок эле дегенде 5 түтүндөн жогору асты 200-300 түтүнгө чейинки мундуз урууларынын өкүлдөрү жашайт экен. Анан кызыгып отуруп биз сөзүбүз куруу болбосун деп анан баарын кыдырып бир топ жыл изилденгенден кийин ошол жигиттердин жардамы менен Тоң районунун Караакоо айылында 30 түтүн, Жетөөгүздүн Сааруу Кызыл Суу айылында 40 түтүн, ошол мундуздардын борбору болуп турган Жетөөгүз районунун Мундуз айылында 200 түтүн, андан бери Аксуу районунун Керегеташ айылында 52 түтүн, ар жагында Качыбек деп коет, азыркы Качыбек айылы, мурунку Орус айыл болчу, Раздольный деген, азыр Качыбек айылы, ал жерде 40 түтүн, мындайынан айланып келгенде Шапак, Арлине деген айылдарда 28 түтүн, анан Каракол айылында 13 түтүн, Каракол шаарында 20-30 түтүн, андан ары түптүн Михайловка айылында 41 түтүн, анан эң эле көбү Сарыдөбө, Коштөбө деген айылдарда экен. Алардын Сарыдөбөсүндө 200 түтүндөн ашып калыптыр.
Koşta özünde yüzden çukul tütün elde şeydeken. Hemen Taldusu degen ailede ceti tütün. Oşunda her bir ailede bilinmeyen menen ceti tütün, 3 tütün, 10 tütünden bolu oturup hemen ısık köldün tekerinde çolpan atan menen boz teride 40'tan aşık tütün var eken. Baş ayağı 1050'ye yakın tütün göl ailenasında yaşaydıken. Hemen bu kandayca bir yakta turup kalgan, kandayca oşunda ev olup kalgan degen her bir yerden vardı. Bırak biz uçul izüldüğümüzde avıdan geçikken eken biz. Себеби мезгил өтүп кетип, баягы илгерки муундагы адамдардын көпчүлүгүнүн көзү өтүп кетип, анан кийинки жаштарга да айтылбай, берилбей айткандар болсо деле баягы партиянын эмеси менен айтылбай жүргөн, билинбей жүргөн, ошонтип элдин арасында калып жүрүп отуруп, аны билген кишилердин көбүн көзү өтүп кетиптир. Ошондон бир аз кыйналдык. Анан изилдеп отуруп, тиги китептен окуп отуруп, негизи ошол китепке барып туура эле такалат экен. Тарыхчы, жазуучу Сапарбек Закировдун китебинде айтылгандай чоң мышык, кичи мышык, Эрназар Кубат, Райбокунун тукумдары башынан эле көл жээгинде ошол жерде мекендеп турушкан деген туура болуп чыкты. Аны дагы биз Жетөгүз районунун Жомбулак айылында уурусу Адыгине жазуучу 7-8 китептин автору, адагы тарыхчы, тарых иликтөөчү, жазуучулар союзунун мүчөсү Сабырбек Бейшенбиев деген кишиге бир ардагерге жолуктук. Ал кишинин жана жазган Бөрү Батыр деген китеби бар экен. Анан Качыбек Бугы элинин элчиси деген китеби жарыкка чыгыптыр. Анан ошол китептен көрсөтүп берди. Бул Мундус уруусу башынан эле ушул көлдү мекендеп жашап жүргөн элдер экен. Ал киши Кытайга чейин барып, ошо Бөрү Батырдын өмүр жолун изилдеп Кытайга чейин барган экен. Андан кийин ошо казактардын арасына көп барып, Семей, Семипалатинскийге барып, кыргыздар деген айылда да болуп, 6-7 күн жашап ошол жерде туруп, ошол жерде Сарбагыш, Дөөлөс, Мундуз уруусунун адамдары менен жолуккан экен. Себеби баягы Абылайдын чабышында, Абылай хандын чабышында ошо Ысык көлдүн Чолпан атанын баягы жети куру Таталай Мундузунун манабы Тыныбекпи? Тыныбекти чаап 150'ге жакын кишисин кырып калганын колго түшүрүп 17 кызды кошо олжолоп алып кеткендин ошонун баары туура тарыхка жазылган. Мен да кошуп жаздым деп өзүнөн көрсөттү. Анан ошол Бөрү Батырдын жолу менен изилдеп жүрүп отуруп Бөрү Батыр тогуз турудан чыккан Коңурат уруусунун. Анан ошондо келатканда ошол Оргочордон Мундуздардын айылына жолугуптур. Оргочор деген айылдан жолугуп, анан бул кайсы элсиңер кандай десе биз Мундуздарбыз. Анан бул кандай десе бул жерден бул Калмактын акыркы чабылышындагы окуяда 1723-тан 1740 жылдын ортосундагы ошол убактагы Мундуздарга кезигет. Бөрү Батырдын дагы жашоо турмуш ошол убак менен өтөт. Анан ошол жака конгон экен биз Мундуз урусунан болобуз, калмактардын малын багабыз. Анан эми ушундай жүрүп отурсаңар, ушундай барасыңар, анан Каркыра деген жер бар. Каркырадан анан миң жылкы менен мындайынан ашып текеске түшөсүң, ошол жагы жакын болот. Жолдо калмактардын тиги айылдары бар. Ошолордон чебер деп тигинтип минтип өтпөсөң, колго түшүрүп алат, алар мал бактырып коет деп ошо Бөрү Батырдын ошо баскан жолунда да ошо Мундуз уруусунун урпактарын ошо айылына тегеректе жашаган маалымдады да. Айдаша. Оргочорду өтпөйсүңөр. Кайсы Оргочор? Бул Жетөгүздүн жана Оргочор деген айылы. Ошол айылына тегеректе Мундуз уруусу илгери эле жана калмактардын чабышында жашаганын дагы бир далили бул кече кийин ошол Жетөгүздүн айыл башчысы Кубан деген жигит айтып берди. 2015 жылы бир жигит келди дейт. Бишкектен келдим эле ушул жерде Оргочор деген жер бар экен, анан Мундуз деген уруу бар экен деп анан кел деп тосуп алдык дейт. Биз Мундуз уруусунан болобуз, ушундай болобуз десек, ал жигит Кытайдын Манжуриясынан экен. Ыракы чыгыштагы жанагы азыркы Хабаровск маңдай тескери болуп калабы же Бурятиянын маңдай тескери болуп калабы. Ошо Манжуриядан келдим. Келген бирок мен Бишкекте баягы бизнесте же ушундай бир чөйрөдө кызмат иштеймин. Ал кишинин атасынын атасы анын чоң аталары айтып жүргөн экен. Биз кыргызбыз.
Ысык көлдө көл деген, ысык көл деген жер көлүбүз бар эле. Анан Оргочор деген тообуз бар эле. Ошол Оргочор деген тообуздун айлана тегерегинде биз жашачык элек. Оргочор деген жерде аталышты жашачык элек деп. Анан ошол аталарыбыз ошол азыркы Манжурияда точно ошондой көл бар экен, кичирээк, ысык көлдөн кичирээк, бирок тиги соң көлдөн чоңураак. Бирок анын аты бөлөкчү экен. Анан Бөксө тоосу бар экен, биздин Оргочор деген Бөксө тообуз бар. Дегенинен мен ошол кандай жер болду экен. Анан Мундуз деген эл бар экен деп, анан мен ошо келдим эле деп, ошол жерге келип, анан тигилер бир күн конок кылып, кооз союп берип, мына ушундай жер десе, аябай кубанып, анда ошол туура турбайбы деп, ошол жерге келип кеткен экен ошо жигит. Айдаша, мен да уктум эле. Сиз ошо тагыр айтыңыз, бул Мундуздар, жанагы Мундуздар да айыл турбайбы? Ошол жерге Мундуздар негизи биз эч жакка качкан эмеспиз, же эч жактан келген эмеспиз. Биз көлдүн жээгинде жашаган элбиз, Мундузбуз деп айтканы чынакей. Жана Оргочор тоосу турбайбы? Чынакей. Оргочор тоосу. Кийин баягы Калмактын заманында ар бири качканда, жана Кытайга барып качып барганда, булар ошол ысык көлдү, Оргочор тоосун сагынып жөн эле Кытайдын тоосун, чынакей тоосун, Оргочор деп өздөрү ат коюп алышыптыр дагы. Анан белки Мундуз айыл деп коюп алышкан экен да, жана сиз ошону айтып атасыз, жана келген жигит ошону айтып атат. Туура айтасыңар, тиги ошол жана көлдүн айланасында турганда азыркы Мундуз айылына кийин ошол жерге көбүрөөк ошол жерде окшо кийинчерээк Тилекмат акенин Чыныбай уулу губернатордун жардамчысы болуп турганда ошол жерге алып барып көбүн топтоптур. Болбосо биринчи булардын турган жери эң эле биринчи турган жери ошол Оргочордон тартып көл жээктеп отуруп көбү жанагы көбүнчө эле орусча аталып калбады. Мурунку аты көлдүн учу деп уч деп айтылчу экен. Анан Сары көл деп айтылчу экен. Көлдүн так эле эмеси Боз булуңдун ар жагы болуп калат. Анан ар жагы Гүрмөнтүгө чейин. Гүрмөнтүдө турган экен. Эми жанагы архивдик документтерге таянсак, бул орустар 1862 жылдан тартып келе баштап атпайбы? 1865 жылы буларды каттоо жүрөт. Өзлөрүн каттайт, малын каттайт. Анан буларды баарын отурукташтырып, жети болуштукка бөлөт Ысык Көл областы боюнча. Анан ошондо баягы ошол Мундуз айылына көбүн ошо жака топтогон үчүн Гүрмөнтүдөгү Мундуздар бий болуп турган. Эми ошо архивдик документте турат. Садыр аке деген китептен окудум өзүм. Жайылкан Чорон уулу деген бий экен. Анан ошолор кийин Жетөгүзгө келип туруп калыптыр. Ал эми жанагы Кубаттын тукумдары адегенде ошо Калмактын акыркы чабуулунда Карга аке азыр Жет аке көл тегеренде Жет акебиз бар эмеспи? Эң улуусу Карга аке да. 110 жашка чыгып өлгөн Желден уурусунан Карга аке. Ошол киши менен Кубат Райбоку деген жанагы Мундуздун эмелери Райбокусу ушу Чүй жака кеткен экен. Даже тиги Жалал абад жака да кеткендер бар экен да ушундай. Ал эми тиги Карга акелер Сарыбашынын тукумдары бүт бар ушу Токтогул ушу жака туруп калганда Кубат ары Кытайды көздөй кеткен экен. Анан Кубаттын балдары кайра келип ошо көлдүн башына туруп калышат. Калмактардын убагында баягы колго түшкөндөрү да туруп калат. Кээ бирөө ошол мамиле түзүп туруп калат. Анан ошо менен ошо көлдүн жээгинде мурун эле туруп турган Кубаттын уулдары. Биз жанагы Кубат, Мышык, Эрназар деп атпайбызбы? Бул белгилүү кишилер, Мундуздарчы. Бирок ошо окуучуларга түшүнүктүү болуш үчүн сиз эми үстүнөн ошол келип Кубат Мышыкка түшсөңүз, бул Мундуз качан пайда болуп, анын балдары кайда тараган? Ошондон баштап келип жана Кубат Мышыкка Эрназарга түшсөңүз. Бул Мундуз атабыздын 9 уулу болуптур. Биринчи уйгур аялга үйлөнгөн экен, андан бир бала болуптур. Экинчиси өзбек аялга үйлөнгөн экен, андан 2 бала, Замин Шерзер деген. Биринчи уйгурдан Зулдуз деген бала болот, андан кийинки кыргыз аялынан 6 балалуу болуптур. Бул эми кеч кайсы балдар ошо? Зулу, Зултай, Зуркай, Лакай, Шыгай, Калдык деп 6 бала болот да. Анан булар бул Мундуз атабыз ошол эң башынан ак үйлүү болгонго, ошол уйгур аялына үйлөнгөнүнө караганда бул Кашкар тарапта ошол жакта туруп, анан жанагы уйгур аялга андан кийин тиги кайыр эле ошол тиги Самарканд тиги жакта анжан жагына ак үйлүү болуп тургандын маанисинен өзбек аялга үйлөнгөн. Андан кийин анан кыргыз аялга үйлөнгөндөн кийин бул кийин жүрүп отуруп
азыркы Барыскан ушу шаары кыргыздардын борбору болгон деп айтылып жүрөт. Ошо Барыскан шаарында турган деген. Барыскан шаарында ээлик болуп, ошо мунзатабыз турган, ошондон 6 бала болгон. Анан 6 баланын ушул эле баягы эле калмактардын чабышынан тарайт экен. Себеп дегенде азыркы түптүн сары дөө менен кош дөө айылында айтпадымбы? Бирөөндө 200 түтүн, бирөөндө 100 түтүнгө чамалуу мунзуздар жашайт деп. Булардын түбү ошол Зултайга барып такалат. Зултайдан тарагандар. Бирок Зултайдан тарагандар жүрүп отуруп 10-15 ата өткөндөн кийин булардан Сарман, Барман деп экиге бөлүнөт экен. Сармандын балдары биякта калыптыр. Бармандын балдары Аксуга кеткен деп айтышат экен да, булар Аксуга кеткен деп. Ошо азыркы Аксу районуна кеткен деп. Анан байланыш барбы десе, эми байланышып атабыз. Бирок анча деле байланыш жок. Зултай тукуму бу чүйдө да бар. Чүйдө да бар экен. Ошо районунан тарашкан да. Сиз жанагы мына башынан баштады деген ушу болот да. Жана Зулум деп атпайсызбы? Ошо Зулум биринчи баласы мундузду. Ооба. Бул жанагы Саяк түн катардын Саякал деген кызын алып болуп атпайбы? Жанагы анасы Зулумдан 6 бала чыгып атат. Туурабы? Туура. Сиз ошо Зулумдун балдары менен баштап айтсаңыз, кимдер айтты анда? Жанагы Акман, Дашман, Атакан кимдин баласы болуп атат? Ооба. Зулумдан баласы. Зулумдан эми биринчи баласы Кава деп айтылат. Андан Акман, андан Алдосбай, андан Жараке, андан Тагайбек. Эми бул Кава деп айтпайсызбы? Акман, Атакан, Дашман деп. Ооба, үчө. Ошо Атакандан Карачал, Карача баатыр, Таталай баатыр, Жалалби деп атпайбы? Ошо Жалалби жөнүндө билсеңиз айтсаң. Эми алардын баарын мен тиги Ош, алар тиги Ош тараптык болуп атпайбы? Ошондо деле. Жалалабад, Ош болуп кетет, Анжан тегиреги болуп кетет, анын баарын. Базар козгон, Сузак, Нокен, Нокен болуп кетет, эми анын баарын тиги мен айтканым Оштук, Жалалабадтык туугандарга туура келбей калабы, ал жагынан кечирим сурайм. Мен көбүнчө эле бул Ысык Көлдүк жагына. Анда азыр жакындатып. Ошол эле жакындатып жанагы биз дагы ошо Зулумдун балдарынан тарайбыз. Айтып коёюн. Жанагы Зулумдун Кава деген баласынан Акман, Дашман, Атакан дейт. Ошо Атакандын Карача би, бир да Кара баатыр дейт. Таталай баатыр, Жалал би дейт. Ошо Жалал би жаш кезинен кетчил, тыккан киши болгондуктан Анжиянда, Өзбекстанда жаш кезинен эле суу чыкпаган жерге суу чыгарып, кудук казган киши экен. Кудук казган киши. Анан баягы элди башкарып, анан жанагы кудук казып, канал казырган үчүн жанагы элдин баары Жалалдын кудугунан суу алабыз, Жалалдын кудугунан суу ичебиз деп жүрүп, кийин ошол Өзбекстандагы айыл Жалал кудугу району болуп калган экен да. Көрдүңүздөрбү биздин атабыздардын кайда кеткенин да? Ошол жанагы Атакандын балдары. Эми ошол Акман деп атабыз. Биз жана жанагы Эрназар Кубат Мышыкка жетели деп атабыз, колдон кечтирсиз. Сиз анан бери жагын айтып кетесиз. Акман. Акмандан Абакан. Абышка Дүрбөл деп атат менчи. Абакандан Абакандан таратпайсызбы? Кыдыр, Кыйра, Дүрбөл деп атпайбы? Дүрбөлдөн жанагы Бектеналы, Абдывалы, Авлан Кулбек, анан Буланбек деп атат. Буланбектин тарыхын айтсаңыз, эмне үчүн алар көлкө келип калды? Эми алда алар дагы Жалалабадтык туугандары болуп Жамгырчы хан, Бөкөй хан айтат. Булан өзү хан болгон киши экен. Андан анан Жамгырчы деген баласы болот, Ада хан болот. Андан кийин анан тиги Бөкөйдө хан болот, иниси. Экөө эки жерде хан болуп турганда анан тиги Жамгырчы хан ооруп жана Сарынчы деген баласын табыштайт да. Эми мен ооруп калдым, ушул жетим калса, жетим калтырбай көз кырыңды салып, кийин бойго жеткенде жана Бермет деген кызды алып берип кудалашкан жеринен. Анан муну өзүнчө эметип үйлөп койгон, үйлөп жайлап коюп, көз кырыңды салып койгон десе, ортодон жанагы бузукулар чыгып, анан жанагы ал белгилүү нерсе да. Анан ошентип ортосунан ажырагандан кийин булар эки хандык болуп, ошондон тартып хандык токтогон дейт. Негизи ошол жактагылар айтышат да, хандык ошо Жамгырчы хан менен Бөкөй хан менен токтогон деп. Бирок анан Сарынчынын эмеси кийин бий болуп калганда, бий болуп турганда бул жанагы Кокон хандыгынын менен эмеси бир келип калат да, таржымалы. Ошонун жанагы бир бийиби же эмириби же бир вазири баягы бир тайганын менен баягы охотко чыгып, салбурунга чыгып жүргөндө тайган адашы ошолордун колуна келип калса, кулак башын кесип
өңүн боёп, антын минтип коёунан таанымай калат экен деп жоготуп идим деп. Андан кийин анан баягы тигилер ээлик болуп алып тиги анга агытып антын минтип жүрсөнөн бирөөлөрдөн кабар берип караса кулагымдан менен куйругуна караганда меники эмес. Бирок тиги көзүнө караганда мен тайганымса тайганын тааныбай элди кантип башкарып жүрөсүң деп коюп анан ал ичине кек сактап калып анан булар жанагы ошол убакта кооптуу каршылаш болуп калганда бизди дагы эме кылат да анан көчөгө чыккан деп айтылат экен да көчүп келип анан ушу чүй борунда туруп калган деп Кудайэрхандын тушунда деп айтылат. Эми ал жагында Бөкөй хан качып эми Бөкөй хан качат. Бөкөй. Туура айтасыз. Ушу Бөкөй хандын тукумдары Арчалуу Кегети деген жерде азыркы. Булардын балдары жанагы айтыпчу Сартбек, Бобек, Карагул деп атат. Айтыпчу да ошо Карагулдун Калыгул, Боронбай деген балдары бар. Ошо Калыгулдан Борончу. Борончудан Исмаил Борончу. Исмаил Борончу, Исмаил Борончу деп болобу? Аны окуп жүрөбүз, билимдүү жүрөбүз. Мен айтам жанагы өтө алардын тарыхында териштир албайт экенбиз, себеп дегенде алар дагы ошондой кишини алысыраак болуп атпайбы? Кичине эле бул азыр мындай карап отурса бир айылдын дагы жанагы мундузурусунун тарыхы эле бир топ нерсени уже заман өттү, 100 жыл өттү, 150 жыл өттү, 200 жыл өттү. Анан уже тиги алыстап кетет экен да. Анан алардыкын барып териштирүүгө бизге да болбойт экен. Баягы үстүртөн сураштырып барып жакындашып калабыз. Анан мындай өтө мындай эме жок. Дагы сизге суроо. Мен эмне үчүн баягы түштүктөн келип түндүккө түшүп калганым дегенге биз жооп бере алган аракет кылып атпайбызбы? Биз жанагы айтып атпайбызбы? Алдоспай Абышка Бообек депчи. Ушу Бообектен Манас Эшбер дейт. Билесиз. Ошо Манастан Акылбек Казыбек дейт. Жанагы 250 түтүн деп атпайбы? Бул Таласта. 250 түтүн Казыбектин акчалын тукумдары. Ушу 250 түтүндө Таласта бар. Ушу Акылбектин бир тууганы. Ушу Акылбектин Тилеке. Тилеке баатыр. Тилекенин атасы Акылбек негизи. Менинче бул актаалык сарбакчтын кызын алганда, анан Тилеке ушул таяталарында чоңойгон экен. Өзү балбан жигит болгон экен. Кийин баягы эр жеткенде таяталары дейбизби? Таяталары баягы тайлап, төө, эчки, кой берип кайра ошко узаткан экен. Ошондо Тилеке баатыр балбан. Ошол тиги Карабалтанын капчыгайы менен малын айдап барат го, анан давандан төөнү койду эчкини өткөрүп жиберип, анан тайлап өтпөй калганда анан өзү көтөрүп, анан давандан көтөрүп өлтүрүшкөн экен. Азыркы төө ашуу деген ошо Тилекенин атынан калган төө ашуу деп жана төнө турбайбы? Тилекенин атынан төө ашуу деп калган да. Мына ушул жөнүндө айтып атам. Биздин эмне үчүн айтылат? Мундуздун ичинде көпчүлүк балбандар көп. Аябай көп болгон. Анан жанагы Чекебай уулу Төрөкул жөнүндө сөз кылып жатат. Окусаңыз керек. Ооба, Төрөкул балбан тууралуу таш көтөргөн. Ошону айтсаңыз. Эми ал Төрөкул балбанды ошо жанагы чек бөлүштүрүп эметкенде ошол бул ташты көтөрүп чегиңди койсоң ошондон аркысынын баары жер сеники дегенде көтөргөн экен. Эми ушул китепке кийин жазып чыгыштым, мурун деле билчимесбиз да. 935 килограммдык ташты көтөрүп барган экен. Ооба. Тиги 800 метрге жерге чейин көтөрүп барып анан койгон экен да. Эми ташын азыр баары жазуусун жазып кайра уже Төрөкул балбан деп жазып ушундай деп уже жарыкка чыгарды. Болсо урматтуу достор, бул Жалал Абад областынын эмче Нокен районундагы жана Тоскол ата айылында болгон окуя экен да. Өзү өзү Төрөкул Чекебай уулу өзү ошол жактан төрөлгөн экен. Ошол жанагы 912 килограмм деп официально айтылат. 912 килограмм ташты 515 метр жерге көтөрүп барган дейт. Алып барып баягы Тоскол деген жерде өзөн өтүш экен, ошонун ортосуна эл басып өтсүн деп койгон дейт биринчи жолу. Суудан аттап өтүшүн деп койгон дейт да. Ошо көтөрүп баратканда дейт ушунда өтүгү баягы зымдарын ажырап жанагы эмне деп коебуз таманы түшүп калган экен да. Ушундай балбан киши болгон экен Төрөкул Чекебай уулу. Туура ошол жана Тоскол деген ата ошол дагы мундуз киши болгон экен. Ошол алда бекер айтылбайт. Ошол Тоскол деген себеп дегенде эки бир тууган экен. Ошол жерде ашууда турганда калмактардын колу чаап келатканда тоз эле тоз деген экен да. Ошондо тиги жалгыз жүгүрүп түшүп ошо кеминде бир эле кишилик жолго бир ат менен. Ошондо астынан тозуп жалгыз өткөрбөй
Арттан кишилер келгенче өткөрбө туруп алып анан тосуп туруп алган экен да. Ошон үчүн аны тоскоолата деп ошондон калган экен. Анын баягы сөлдүк мундуздарды изилдеп жанагынтип 1050'den ашык киши жашарын биз изилдеп чыктык. Анан ошол жанагы бул кубаттын балдары деп коёт экен, анан чоң мышыктын балдары, кичи мышыктын балдары, анан жанагы райбокку деп деп, райбоккудан бияка кетти, чүйдө жашап калышаткан, ушу буранын тегерегинде тияк биякта дейт, анан көбүнчө тияктагы ошолор барып жанагы эң башы ошол Зултайга барып, андан бери тарап келишип, көп ата өтүп келгенден кийин анан чоң мышык менен кичине мышык деле килишке экен. Бул килишке болуп айтылат экен, аттар бөлөк экен. Анан ошол жерден жанагынтип жер бөлүштүргөндө туруп калат, болбосо жана көлдүн учу биягы Сары Булактан тартып Гүрмөнтүдөн мындайынан бүт ээлеп турчу экен. Кийин ошол орустар келип каттаганда, орустар келип ал жерди ээлеп, мал жанын каттаганда эң ошо орустарга ылайыктуу жер экен көлдүн учу. Ушул жерди алалы деп биринчи турганда анан буларды сүрүп көлдүн жээгинен тигилер анан тиги эмеге туруп калышат. Кийин бул 1860 жылдан кийинки 75 жылдарда окуя жана Сары Дөбө кош төбөлөргө туруп калат болжол менен айттым мында. Болбосо бул Сары Дөбө кош төбө ошол жактагы мундуздар Кытайда калган мундуздардын көпчүлүгү булар казактын Кеген районунда турушчу экен. Жанагы миң жылкы Сарыжаз өрөөнө Каркыра өрөөнүндө турушчу экен. Анан кийин жер бөлүштүрүп эметкенде 1862 жылы Кытай менен жана Чуучак Пекин келишимин түзүшөт. Анда ошол жактан көпчүлүгү казактар барып түзөт, уйгурлар барат, кыргыздан көп киши барбайт. Андан кийин анан тиги 1882 жылы подтверждение жасап, ушу менен бизге калды, бизге биягы тийиштүү, биягы силерге тийиштүү деп бөлүштүргөндө жанакы 6 шаар бүт Кытайга карап, биягы Как шаалы менен бүт биягы Кытайга карап, анан жана биздин кыргыздын жеринин бары биягы Кытайга карап, анан биягы Алматы областы жана Чилик ооданы Чиликке чейинки 3 Алматы деп коет. Ушул жанагы азыркы турган Кең суу, азыркы турган Шаты деген айылдардын ар эле үстүнүн бар эле Кең суу деп айтылат. Ар жагы деле Шаты деп айтылат. Ар жагында деле Жыргалаң деген суу бар. Ошонун баары кыргыздын жери экен да. Анан кыргыздар өзүлөрү ээ болбой калып, анан азыркы бирок аталыштарынын баары жоюлуп калды дейт. Албан сай деген аталарынын мундуз кокту деген, мундуз жайлоо деген жерлер бар экен. Анын баары ошо миң жылкы өрөөндөгү азыркы текестерге жанагы казактарга өтүп кетти дейт. Анан илгери Боба азыркы Алматы илгерки Верный шаары деле бул кыргыздын жери экен деп кийин жанагы Ормондун уулу Үмөтаалыдан орустар уруксат алып ошол жерге Верный деген шаарды 1852 жылы түптөгөн деген бир кабар айтылат эми. Анан ошону менен кийинчерээк көчүп келип анан үркүндө кайрадан жана ошо тегеректе турганда Батыркан ажыны ханшайлап ийип атышпайбы? Биз жанагы мындай айтып атпаймынбы, уйкаштырып келели, бул түндүк менен түштүктүн мундуздардын бир экени, бир атадан экени уже айгилене билинип турат да. Мисалы үчүн жана биз мундуздан кыргыз аялынан алты бала деп эдикпи? Ушу калдык жөнүндө, калдык дейт, бирде калык ата дейт. Ушу калык атанын дагы окуясы аябай мындай бир татаал да. Баягы жоокечилик заманда калдык дейт, бирде калык ата дейт, калдык деп жүрөт да көпчүлүк учурда мундуздун баласы. Бул Жергеталга көчүп барган экен. Жергеталга көчүп барганда мунун Кара Чаргын деген эки баласы болгон. Чаргын жоокерчилик заманда эле каза болуп калыптыр согушта. Анан Кара жалгыз барганда баягы калдык тажык кызга тегинге үйлөнөт. Тегинге үйлөнгөндө баягы тегин төрөп чоң кыргыз деп баласынын атын койгон экен. Ошондо калдык баягы чочуп калган эме жалгыз балам калса урпактарым аман чыгып кыргыз арасында кошулуп мен укум тукум таратса экен деген ой менен элден алыс болуп алам деп тоо тарапка баягы жанагы Кара Тегин деп атпайбызбы? Ошон ошо Кара менен Тегин деп жанагы кыргыз Кара менен Тегиндин атынан коюлган да. Ошол жака тоого жөнөткөндө кыргыз чоң кыргызды алып алып кетишкен экен.